Ассалому алейкум, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз Оштогу Учкун мал базарына келдик. Азыр сиздерге мал базардын кире бериш жериндеги чөп базарга, тагыраак айтканда, чөптүн баасын сиздерге билип бермекчибиз бүгүн. Жүрүңүздөр, бааларын билип берели. Мыналар келип атат, өтүп кетели. Негизинен эртең менен бул жерде бир 15 чакты портердей чөп турган. Азыр саат 12:30 болду, 7-8 портер чөп калыптыр. Бул кайрактын чөбү турбайбы? Ассалому алейкум, кандайсыз, жакшысызбы, амансызбы? Чөп кимден экен? 300дөн. Түшүнүктүү. Азыр ээси телефондо сүйлөшүп атыптыр. Толугураак маалыматты азыр сүйлөшүп түшкөндөн кийин берет. Сиз дагы бере бересиз да? Сиз дагы чөп сатасызбы? А, алып атасыздарбы? Сиз дагы сатасызбы? Баарыңыздар алып атасыз. Атамда болсо, сиздерде. Түшүнүктүү. Анда бул портерге барайлычы, ээси сүйлөшүп бүткөн чейин. Мынау портер сатылган окшойт. Портердеги чөп кетип атат. Саттыңызбы? Канчадан? 260тан. Кандай чөп? Баш булактын кайракы. А, кайракы чөп 260тан сатылыптыр. Ар бир таңгагы, таңгак деп коебуз, өзү эл оозунда айтылган пресс, ар бир прессте ошол 260тан сатыптыр. Кетти, мына сатылды. Мынау портер кимден экен? Чөп сизденби? 300. Каяктыкы? Бекжардыкы. Суулуу чөппү же кайракыбы? Канчадан деп атасыз? Болушу. Ушу портер бойдон сразу алып кетемин, мага арзаныраак кылып бериң дегендер үчүн. 250. 250? Сразу 50 сом түшүп бердиңизби? Мынакей, уктуңуздарбы? Эми базар. Үйүнө чейин жеткирип бересиз. Жол кирасын береби? Доставка бесплатный. Доставка бесплатный экен. 250дөн. Март дыйкан экен. Мына. Бул дыйкан келип калды. Бул жактан дагы азыр биз жана видеонун башында баштала элегинде көк беде алып аткан болчу. Азыр эми дагы беде алып атыптыр. Көрөлүчү, канчадан алыптыр экен. Ассалому алейкум. Алып атасыздарбы? Канчадан? 330дан алдым. Беде. Беде. Астында көк мүк беде экен, а? Сонун. Бул калбай калыптырбы көгү? Я бул 330 сом болду. 330. 330. 330дан экен. 330дан. 330дан сатып алыптыр беде. Мына экен. А? Кара чөбү канча экен? Кара чөбү мынабул 250дөн деди. 300дөн дагы берет экен мыналар, наркы кайракы. Мынабул 330дан экен бедеси. Ошондой. А бул өзүмдүн акамдай, кандайсыз? Жакшысызбы? Чөп сезонду баштадыңыз. Сатып атасыз. Кайсы мынау портер сиздикиби? Бияка салып берип атасыз, жүктөп берип атасыз. Алайга. Бедени 330дан саттыңыз азыр эле. Түшүнүктүү. 330, мына бедени сатып атат. Бул акам өзүбүздүн акабыз, дайым ушул чөп базарга келип чөп сатат. Бул Ассалому алейкум. Сиз азыр тарттыңыз, а? Тартылдыңыз. Ошол 250 сиздики дагы? Мына 250 экен. Доставкасы бекер деди. Ушул эки портер жанагы аканыкы экен. Азыр эле мына жерде турган чөп сатылып кетиптир. Уже базар кечеңдеп атат. Түш болду. Базар, мал базарды тартып чыкканга чейин бул жердеги чөптөр сатылып кетиптир. Мынакей. Бул дагы сатылды окшойт чамасы. Кетти бул дагы. 300 кеми бар экен. Азыраак ала турган болсоңуздар ошол эле 300дөн, анан көп сата турган болсоңуздар 250дөн. Азыр эми сиздерге мака пая деп коебуз. Эл ичинде ошондой айтылат. Мынакей, паянын баасын дагы сиздерге билип берели. Мына жерде турат, 50 сомдон сатылат экен бир боосу. Тетиги жолдун боюндагы пресс чөптү көрдүңүздөрбү, менин тушумда турган? Ал дагы сатылат. Мына ушул үйдөн чыгып эле сатат окшойт. Негизинен ошол чөп бааларын билип бердик. 250дөн, 300дөн, беде 330дан сатылды. Чөп издесеңиздер, ушул жерге келе бересиздер. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Аманчылыкта жолугушканча.